Миллионерлерим, ассалому алейкум! Бүгүн 24 апрель болуп калды 2025-жыл, саат 9:23. Бул болсо Жалал Абад областынын Ноокен району, Массы. Туугандар, киргенде сөзсүз түрдө бирден лайк басып койгула, себеби ушул видео тарайт жана бизге колдоо, мотивация болосуздар. Сиздерге атай убакытты, акчаны бөлүп, кызматка келип атабыз. Туура түшүнгөндөр үчүн Алла ыраазы болсун. Kia Сибанг долларды 87,30 алынса, евро 98,70, рубльде 1,046 сатылышы, 1,095. Россиядан 12 цифра же Юнистрим система менен Нокен Массага жөнөтөм десеңиздер, бир гана Евразиялык сактык банкты алсаңыздар болот. Бул жерде доллар 87,30 болсо, евро 98,70, рубльди 1,045тен алууда. Так, Бакай банкта рубль 1,045, Доскредо банк рубль 1,045, Оптима рубльде 1,050гө жогорулатты. Борборубуз Бишкекте дайым бирге бийик жүрөт, туугандар. Билгендер болсо, комментарийга алло деп жазып койгулачы. Оптима 1,050гө жогорулаткан болсо, бул жерде Айыл банк рубль 1,050, банк компаниясында болсо азырча 1,045. Магнит акча алмашчу жайда рубль 1,045, Элдик банк рубль 1,045. Кызматта Эдил Мырзакулов болду, Нокен Массы.